Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер, саламатсыздарбы, урматтуу айымдар жана мырзалар! Сиздер менен «Жакшы иштер бар» социалдык жумуштарды орноштуруу долбоору, анын жетекчиси мен, Ислам Калдаев. Урматтуу мекендештер, бүгүнкү чыгарылышта мен сиздер менен Россия мамлекетиндеги жумуштардын түрлөрүн, жумуштарга орношуунун жолдорун, ошондой эле вахтовый жумуш эмне экенин чагылдырып айтып бермекчимин. Сиздер билгендей эле, Россияда жумуштун түрлөрү көп, айлык акысы ар түрдүү жана шарттары дагы ар түрдүү. Бул жолку да вахтовый жумуш боюнча маалымат берейин. Урматтуу мекендештер, вахтовый жумуш деген, сиздер билгендей, 35 күндүк, 45 күндүк, 60 күндүк жана 90 күндүк болуп бөлүнөт. Айлык акы кадимки жумуштай эле айлык акы жазылат, кадимки жумуштай эле шарттары дагы окшош болот. Вахтовый жумушта жакшы жери: булар жатакана бекер беришет, тамак аш бекер беришет, регистрацияда жардам беришет жана ошондой эле 35 күндү 2500-дүк же болбосо 2300-дөн 3000ге чейинки жумушка жазылсаңыз, сиздердин айлыгыңыздар 70 000ден 93 000ге чейин чыккан болот. Көпчүлүк мен договор түзгөн жумуштардан көбүндө вахтовый жумуштардын баардыгы 35 күндөн 45 күн, 60 күн, 90 күн болуп бөлүнөт. Жакшы жери: регистрация жардам берет, документация бекер болот ошонун себебинен, ошондой эле жатакана жана дагы тамак аш бекер болот, униформа дагы беришет кээ бир компанияларда. Ошондой эле сиздерге жеңил болот. Азыркы убакта мен алар менен дагы келишимдерди түзүп, договор кылып, биздин кыргыз мекендештерди Россияга жумушка орношууга авиабилетин төлөп, айлыктын эсебинен биз авиабилет төлөп келгенден кийин алып келип жатабыз. Билгендей эле, биз көп заводдор менен келишимдер түзүп, компаниялар менен келишимдер түзүп, биз кыргызстандык мекендештерге дагы жардам катары алар менен келишим түзүп дагы, эми биз мекендештердин шарттары жок, бирок жумушка келет элем, иштейм деген мекендештерге жардам катары компаниялар менен келишимдер түзүп, алар эми авиабилетин төлөп бергенге дагы даяр болушту. Авиабилетин төлөп беришет. Эгер сиз 3 ай бир жумушта туруп иштеген болсоңуз, баягы биз төлөп берген авиабилеттин акчасы төлөнбөйт. Эгер сиз 15 күн иштеп же болбосо 35 күн иштесеңиз, баягы сиздин айлыгыңыздан авиабилеттин баасы кемитилип калынат. Урматтуу мекендештер, ошондой эле дагы жумуштун түрлөрүн айтып коеюн. Бизде, сиздер билгендей эле, колбасный цех, рыбный цех, птица, тоок чыгарган цех, КамАЗ айдаганга водительдер, автобус айдаганга водительдер, кафе, ресторан, гостиницаларда иштеген жумушчулар, ошондой эле дагы башка көп көптөгөн жумуш орундары бар. Дагы айтып кетчү: теплица, шоколадный завод, автомашинанын майын чыгарган завод, шампунь, косметика чыгарган завод, көп көптөгөн вакансиялар, жумуштар бар. Ошон үчүн сиздер бизге WhatsApp группага катталып, YouTube каналга катталсаңыздар болот. Дагы да айтып кетейин, азыркы убакта ушул Россия менен Украинанын ортосундагы мамилеге байланыштуу дагы көптөгөн компаниялар авиабилетин төлөп берип же автобустун акчасын төлөп берип, жумушка чакырбай калышкан. Сиздер билгендей эле, ушул шарттарда биз дагы көптөгөн компаниялардын макулдугун алып, алар ошо биздин мекендештер, көптөгөн мекендештердин шарттары жок болгон болсо, биз иштейм деген болсо, биз алардын авиабилетин төлөп алып келе алабыз. Сиздер билгендей эле, биз үчүнчү группаны ташып алып келдик. Алар өздөрүнүн каалаган жумуштарын тандап алышты. Бизде болсо «Жакшы иштер бар» компаниясы жана «Проработка» компаниясында жумуштун түрлөрү көп дагы, сиз өзүңүз тандап аласыздар. Анан кийин иштеп каласыздар, ар жума сайын аванс аласыздар. Ошондой эле айына эки жолу айлыкты бөлүп берет и айлыгыңыздар 70 000ден 90, 100 000ге чейин чыккан болот. Кимде ким дагы бизди иштейм деген болсо, келем деген болсо, бизге катталыңыздар, сурооңузду бериңиздер. Албетте, бизде ар кандай адамдар бар, хейтерлер бар, ар кандай адамдар бар, комментарийни жакшы жазгандар бар жана комментарийди дагы туура эмес калтыргандар бар. Мен, Ислам Калдаев, баарыңыздарды жакшы иштерге орноштурууга, стабилдүү айлык алууга, документтерди жакшылап бүтүрүүгө колумдан келишинче жардам беремин жана мага ишенүүгө чакырамын. Биздин YouTube каналында көптөгөн комментарийлер көбүнчө кетир сөздөрдү жазышат, ишенбестиктерди жазышат. Ага мен макулмун. Көптөгөн компаниялар алдап кеткен компаниялар бар, акча айлыгын бербей койгон компаниялар бар. Бирок биз ушул нерселердин баардыгын эске алып, Россиянын чоң чоң завод, фабрикалары менен келишимдерди түзүп туруп, ошолордун үстүндө контроль кылып турабыз партнер катары. Ошол себептен сиздер бизге ишенип, жумушка келип иштесеңиздер болот. Эч кандай алданбайсыздар, айлык акы өз убагында стабилдүү берилет. 35 күндүк вахтага жазылсаңыз дагы, 5 күндүк жазылсаңыз дагы, өз убагында берилет. Болгону сиз стабилдүү жумуштун айлык акынын бергенин графиктерин так так билип алышыңыздар керек. Ушул кезге чейин мен жумушка орношкон. Орноштурган адамдардын эч кимден жалоба угуп элекмин, бүт баардыгы жакшы, эч кандай, эч ким мага таарына элек. Себеби деген биздин орноштурган компаниянын баардыгы официалдуу, дагы бүт баардыгы текшерилген жана өз убагында айлыктарын берип беришет. Урматтуу айым мырзалар, иштейм деген адамдар болсо, ушу биздин YouTube каналды таратыңыздар, бизге лайк басыңыздар, ошондо гана биздин маалымат тараган болот. Поделиться кылып, коңгуроону кагып туруңуздар. YouTube каналдын системасы ушундай экен: кимде ким лайк басып, коңгуроо кагып, поделиться кылып, подписаться кылып турсаңыздар, биздин маалымат дагы көп тарайт. Биз билебиз, Кыргызстан мекенинде өтө көп жумушка зар болгон, келе албай жүргөн, иштейм деген биздин жарандар көп. Андыктан азыр жакшы жол ачылды, биз авиабилет төлөп беребиз. Келип иштеп, эгер 3 ай иштеген болсоңуз, авиабилет төлөбөй каласыз. Эгер бир ай иштеп, башка жумушка кетем десеңиз дагы, анда баягы авиабилетин кемитип калат дагы, акчаңызды колуңузга санап берет. Бизде жумуштун түрлөрү көп, тандап аласыз. Өзүңүздүн возрастыңызга жараша, жөндөмүңүзгө жараша жумуш тандап аласыз. Биздин жумушта болсо 18 жаштан 60 жашка чейинки баардык кабылчыларды кабыл алабыз. Кыздар, айымдар, эжелер, апаларды да кабыл алабыз, үй бүлөлүү адамдарды кабыл алабыз, ошондой эле мырзаларды, эркектердин баардыгын 18 жаштан 60 жашка чейин жумушка кабыл алабыз. Биздин компания эч кандай ортомчусуз адамдарга, наоборот, жардам берип алып келет. Биз өзүбүздүн жарандардан бир дагы тыйын акча албайбыз, тек гана жумуштарга орношуп, жолдорго салып, үстүнөн көзөмөлдөп турабыз. Андыктан, урматтуу айымдар менен мырзалар, Ислам Калдаевдин «Жакшы иштер бар» жумуштарга орноштуруу долбооруна катталып, поделиться кылып, биз менен ар дайым байланышта болуңуздар. Сиздер менен мен, Ислам Калдаев, болдум. Сурооңуздар болсо, биздин YouTube каналдагы же болбосо WhatsApp каналдарга жазып, бизге байланышка чыгыңыздар. Аман эсен, сак саламатта болуңуздар. Сиздер менен мен, Ислам Калдаев, болдум. Биздин баарыбызды Аллахым колдогон болсун.